Ассаламу алейкум, достор! Биз азыр Малдыбаев менен Акунбаева кесилишиндеги Исанов атындагы мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университетинде турабыз. 2017-жылы мектепти аяктап, ошол жерде университетке тапшырган болчумун. Бул жерде окуп, бул корпустары бир топ эле эски, бирок ошого карабастан көп балдар ушул жерге тапшырышат. Кыргызстандын желеги. Ошо кыргыз КГУста деп тапшырган болчумун. Эми кандай айтам, бул жерде, достор, негизи окушуң керек. Эми Кыргызстандын обучениясы.